بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد پیغمبر صلى الله عليه وسلم دن كلجن حديثة بر حديثة وخبرين وعن معاذ ابن جبل رضي الله عنه قال معاذ ابن جبل رضي الله عنه هيت كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار من پیغمبر صلى الله عليه وسلم منن Birge eşekte onun artından uçkaştım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetöy kişi bulun. Hiçbir kişi bulun. Üçünce ümmetin oşal başçısı bulup durup hiçbir bulun. Cana özünün kebir sahabalarını eşekte uçunda uluğuda uçkaştırgan. Bu dalalatlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in cennetöylüdür. Hiçbir ölüdür. Buna hadislerde Muaz ibn-i Cebel'di, münasul hadiste, Abdullah ibn-i Umar'dı, İbn Abbas radıyallahu anh'ın münasul eşekte uçkaştırgandığı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelet. Gene oşandaydı münasul sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de eşekte uçkaştırgandığı turalı hadislerde kelgen. Fekal Ali, münasulunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ayttım ağa. Ya Muaz, أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله ومواس Allah'tan pendilerindeki aksı cana pendilerden Allah'ta aksı emniyetini bilesin mi dedi. Bu Allah'tan pendilerden üstünde aksı var. Allah'tan aksı var. Cana pendilerden Allah'ta aksı var. Bu akını pendiler özleri ornatıp algan yok. Özleri tüzü olgan yok. Bu akını pendelerinin üstünü al pendelerden Allah pendeler gelir Allah'tan rahimi Allah Teala o şov ona hakkul ibadan Allah o şov pendelerin Allah Teala'daki hakkı semni. Allah Teala nasıl nesleni özü ormatıp koydu. Bunda şeytanda silerdin o pendelerin mende silerdin hakkınlar var degendi. Ya Muaz, tedri ma hakkullah ala ibad. Ya Allah'tan pendilerinde hakkı sevni. Cana pendilerden Allah Teala'da hakkı sevni. Kultu Allahu ve Resuluhu a'lem. Men aittim deyip, o şunda Allah canan elçisi bilücü dedim. Allah canan elçisi bilücü dedim. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tirükezde. Sahabalar bir nefse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlardan, sahabalardan bir nefse sorasa, sahabalar Allah canının elçisi bilücü deva ekşatın. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağlamdan ötüp etkenden kiyin, biz ümmet, eğer siz bir nefseden soralıp kula turgan bulsanız, o son meseleni bilmeyi turgan bulsanız, vallahi alem deysiz, Allah bilücü deysiz. Vallahi alem deyin sözlerden aşınday, sözlerde yürünü alınız. Sizden bir oroza meselesini sorganda, ce namaz meselesini sorganda, ce bir adal aram meselesini sorganda bilveseniz bilvedin de öyle aytınız. İslam'da bilvestikten eşkanda ayı yok. Bilvestikten şifası bu sura okerek. İzildi okerek, sura okerek. Buna şunduktan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem közü ötüp etkenden kiyin, alımdan ötüp etkenden kiyin, Allah'ın ve Resulü hanım, Allah canına yetişi bilvücü deyip ayıp bayırız. Tura fikirge körü, en tura söz, Allah'a alem, Allah'a alem, Allah bilücü deva itiraz. Allah talada, Allah talada hiçbir nesle caşırın emez. Allah talada bardık nesillerde bilücü. Kal, hakkullahi alel ibaden ya'buduhu ve la yushiriku bihi şey'en. Ve hakkul ibaden Allah, en la yuazzibe men la yushiriku bihi şey'en. Buna şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verip aittı. Allah'tan pendelerindeki aksı pendeler Allah'ta hiçbir nerseni koşup sığın bu olsun dedi. Bu ibadat kılgan kezde, namaz okugan kezde, oruza tutgan kezde, siz oşol sığınan kezde, ibadat kılgan kezde, İslam'da kaysi bir ibadat tatkargan kezde, Allah'ta şerit koşmayı, İbadat kılığımız münasul tavhid kılığı. Münasul nesil tavhidin özü olup.
Мына ошол нерсе таухиддин максаты болот. Мына ошондуктан ан ябудуху ва ла юшрику бихи шайан. Мына ошол Аллахтын жалгыз өзүнө сыйынып, ага эч бир нерсени шерик келтирбөө. Шерик кошпоо. Мына ошол таухид. Ва хаккул ибад ала Аллах ан ла юаззиба ла юшрику бихи шайан. Яны пенделердин Аллахтагы акысы. Ким Аллахка шерик кошуп сыйынбаса, шерик кошпоса, ким Аллахка сыйынганда шерик кошпоса, аны азаптоо болсо. Аллах өз кепилдигин алды. Аллах убада берди. Ким мага сыйынганда шерик кошпосо, тумарларды, дарактарды, таштарды, кабырларды, олуяларды шерик кошпосо, Аллах Таала мен силерди азаптабайм деп өзүн өзү убада берди. Аллах Таала өзүн өзү кепилдик алды. Мындайча айтканда кепилдик берди. Азаптабаймын деп. Инна Аллах ла юхлифул миад. Аллах Таала убадасына эч качан каршы чыкпайт. Айтылды бул сөз. Алай ошол нерсе, ошол нерсе аткарылат. Мына ошондуктан мына Аллах Таала өзүн өзү милдеттендирип койду. Мындайча айтканда пенделерим шерик кошпосо, намаз окуганда, рүкү кылганда, орозо тутканда, ажылык кылганда шерик кошпосо, мен аларды азаптабаймын деди. Бул чоң бир фазилет. Башка бир хадисте эгер пендем жер толо кабык менен келсе, жердин толо кабыгы болгон жердин ошол жердин кабыгы толо күнөөлөр менен келсе, бирок мага шерик кошпогон болсо, мен ага жердин кабыгы толо ырайым менен келемин деген. Бул өтө бир чоң бир фазилет. Бул Аллахтын таухидинин, Аллахтын жалгыздыгынын бирлигинин фазилети чексиз экендигине далалат кылат. Эгер инсан орозо кармасын, ажыга барсын, намаз окусун, бирок ибадатында, дууларында ал башка бир нерселерге жүрөгү байланып калган болсо, башка бир нерселерден пайда зыянды издеп жүргөн болсо, пайда зыянды башка бир нерселерден талап кыла турган болсо, ошол инсан шерик келтирүүчү болуп эсептелинет. Ал инсандын ибадаты мушриктин ибадатынан айырмасы жок. Качан бул ибадат айырмаланат? Качан ошол инсан сыйынганда анын чыныгы ибадаты, ошол чыныгы сыйынуусу ибадаты мушриктердин ибадатынан айырмаланат? Мушрик деген сөз бул Аллахка шерик кошкон инсан бул. Ошол сыйынганда Аллах Таалдан башка бир нерселерди чакыра же Аллах менен өзүнүн ортосунда бир нерселерди ортомчу коюп сыйынат. Мына ошондуктан инсан мына ошол ибадаты чыныгы таухиддин негизине, мына ошол илимдин, ошол таухид илиминин негизине негизделиш керек. Ошондо туткан орозоңуз пайда берет. Эгер инсан орозо кармап, намаз окуп, анан атаңдарга колдосун, же башка бир нерселер колдосун, же мазарларга байланып калган болсо, же башка бир нерселерден пайда зыян күтүп жүргөн болсо, анын ибадаттары бекер, ал миң жыл ибадат кылса да. Таухиддин фазилети чексиз. Эгер инсан, кайсы бир инсан, мисалы үчүн, эгер ал ислам дининде болбосо, исламга киргенден кийин, ал Аллахтын бирлигини жакшы түшүнүп, ырастагандан кийин, тастыктагандан кийин, ал ааламдан өтүп кете турган болсо, бир рекет намаз окубай да, ал бейиш кетирет. Ал бейиш кетирет, бул таухиддин фазилети чексиз экендигин. Мен хаккака таухид дахала аль-жанната бигайри хисабин ва ла азабин дейт. Ким таухидди чыныгы растаса, Аллахты чыныгы илах, чыныгы сыйынуучу зат деп билсе, ал бейишке азапсыз жана эсепсиз кирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир казакта бир киши келди. Бу Аллахтын элчиси, исламды кабыл алайынбы же согушайынбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам исламды кабыл алды. Жанагы киши ошол согуштук кийимин кийип келген. Мына ошондо исламды кабыл алды. Ла илаха илляллах Мухаммадур расулуллах деп ушул таухид калимасыны, мына ошол сөздүн фазилетин айтып, исламга кирип, ошол согушка жихадка кирип кетип, ошол жерде шахид болду. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ошол инсанды издеп, таап карап, ошол кыска өмүр көп амал деп койду. Мына ошондуктан
тарыхта мына ушундай адамдар болду, бир рекет намаз окуган эмес, бир күн ороза кармаган эмес. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах сөзүнө чыныгы растаган инсандар. Мына ушулар таухид себебинен, таухид фазилети себебинен, таухид жакшылыгы себебинен алар мына ушундай чоң даражаларга, мына ушундай чоң жакшылыктарга жетишти. Ошондо мына ушул нерсе Муаз ибн Жабалга айтылгандан кийин ошол حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشرك به شيئا وحق العباد ان لا على الله ان لا يعذب ولا يشرك به شيئا муну таухид тыкырын ошол Аллахтын пенделериндеги акысы сиздин үстүңүздө менин үстүмдө Аллахтын акысы бар ошол пенделер Аллахка ширк кошпой сыйынуусу жана бул Аллахтын акысы эми пенделердин Аллахтагы акысы бар эгер пенделери ибадат кылганда сыйынган кезде Аллахка эч бир нерсени ширк кошуп сыйынбаса ширк кошпосо ширк келтирбесе аларды азаптоосу мына ушул нерсе мына ошондо Муаз ибн Жабал радиллаху анху айтты култу я расулуллах о Аллахтын элчиси афала убаширун нас мына ушул нерсени адамдарга сүйүнчүлөп барайынбы деди мына ушул нерсени адамдарга сүйүнчүлөйүнбү деди жакшы нерсени сүйүнчүлөш керек мына бул жерде афала убаширун нас адамдарга сүйүнчүлөйүнбү деди жакшылыкты сүйүнчүлөө бул жакшы нерсе сүннөт жакшы кабарды сүйүнчүлөө дагы жакшы бир сүннөт жакшы иш сооп иш анткени адамдардын жүрөгүнө бир кубаныч кирет тынчтык кирет азыркы кезде жакшылыкты сүйүнчүлөө деген нерсе өтө азайып кетти интернетти ачпа же башка бир жерди ачпа бүт ушул бир гыйбаттын кабары же бир жаман сөздүн кабары же бир бекер сөздүн кабары болбогон бир адамдын абийирин ашуу кабары мына ушундай нерселер көбөйүп кетти кайра эмне кабырган кайшыйып калат кээ бир нерселердин мындайча айтканда кээ бир нерселерди уга турган болсоң афала убаширун нас мына ушул жакшылыкты мына ушул таухид жакшылыгына адамдарга кабар берейинби деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты кала ла тубаширухум фаяттакину жок аларга сүйүнчүлөбө кабар бербе алар мына ушул нерсеге таянып алат деп эми кээ бир рыбаяттарда Муаз ибн Жабал радиллаху анху мына ушул нерсени айтпай жүргөн экен өлүм келгенге чейин ошол төшөккө жаткан кезде мына ушул хадисти айтып кеткен экен бир рыбаяттарга көрө хадистин бир рыбаяттарына көрө анан бул маселеден мына ушул жерден мындай маселе чыгат хаддисун наса бима якулун адамдардын акылы көтөрө турган нерсени сүйлө дейт ар бир окуп алган нерсени эле ошол ар бир угуп алган нерсени эле айтып чыга бериш бул туура эмес мына ошондуктан адам ар бир нерсени өз ордуна кое билүү керек адамдардын акылы көтөрө турган нерсени сүйлөө керек айрыкча даават кылган кезде айрыкча адамдарды динге чакырган кезде өтө багытты туура алуу керек өтө ошол айтыла турган нерсени өтө жакшы белгилеп алуу керек анан 2-3 саат эмне диванда китеп окуп анан чыгып мындайча айтканда ар кимге ар кандай деп сүйлөй бериш бул орунсуз бул жакшы натыйжаны бербейт сөзсүз ошол бир нерсени сүйлөөдөн алдын ошол нерсени аныгыны мындайча айтканда пайда зыянына ошол өлчөмүнө жакшы мындайча айтканда өлчөп алуу керек эми бул хадистен көптөгөн пайдалар чыгат эми хадиске жалпысынан токтолуп өттүк биринчи пайдасын айта турган болсок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кичпейилдүүлүгү анткени мына теке бир адам гана артына бир эшеги болсо төөсү болсо бирөөнү учкаштырбайт эми азыркы кезде машинасы болсо бирөөнү отургузбайт дегендей бул теке бирлик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ахли кибир теке бир адамдар мына ушундай артына бирөөнү учкаштырбайт бир отурган жерине бирөөнү отургузбайт бул теке бирлик болот пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үмөттүн башчысы болуп мына эң урматтуу адам болуп сахабаларды эшекти артына учкаштырды экинчиси эгерде ошол улуу көтөрө ала турган болсо эшек же ат же төө көтөрө ала турган болсо учкашсаңыз боло берет эгер ал көтөрө албай араң мындай басып кетип жаткан болсо ага зулум кылбаңыз
Айвандардагы ар кандай болот. Эгерде көтөрө алса үч хаста болот. Көтөрө албай анан төрт буту айланып кетип жаткан болсо, ага зулум кылыштын кереги жок. Муну ал илим алганда суроо жооп менен жакшы илим алынат. Эгер азыр мен дагы бир жарым саат сүйлөй турган болсом, сиздер уктап каласыздар азыр. Кээ бирлер уйкуга кетүүсү мүмкүн. Мына ошондуктан суроошол илим бергенде, илим алганда сөзсүз суроо жооп болуу керек. Устаз менен шакирттин ортосунда суроо жооп менен илим алынуу керек. Кот мындайча айтканда ал араб тилин окуган болсун, куран окуган болсун, суроо жооп менен болуу керек. Суроо жоопсуз илим бул жакшы натыйжаны бербейт. Эгерде төртүнчүсү хадистен алына турган пайда, эгерде ким бир билбей турган нерсесинен сурала турган болсо, Аллаху аалам, Аллах билүүчү деп айтсын. Анан бизде мына ушундай нерсе бар, орозо тууралуу, орозо бузабы мы ушул нерсе десе бузат. Же болот болбойт, болот болбойт. Ушул нерсени да билип алган кээ бирлер мына ошондуктан шариаттагы жөнө шариятта бир жөнөкөй маселе жок, ар бир маселе илимди талап кылат. Эгер бир маселени билбесеңиз, Аллах аалам, Аллах билүүчү деп айтыңыз. Аллах тааланын ошол пенделериндеги акысы бар. Пенделер Аллахка эч бир нерсени шерик кошуп сыйын болсо, жана пенделер Аллахка эч бир нерсени шерик кошуп сыйынбаса, аларды азапта болсо. Эми ширктин ар кандай түрүнөн, чоң жана кичине түрлөрүнөн этият болуңуз. Мына ошондо ибадатыңыз чыныгы ибадат болот. Эгерде кайсы бир инсан ибадат кылат экен, намаз окуйт экен, эгер анын ибадаты таухид негизделип ширктен таза болбосо, ал ибадат ибадат эмес. Бул жерде таухидди кармануунун ошонун фазилетин өтө бир чоң бир чексиз фазилети, ошол жакшылыгы чексиз экендиги. Жана ошондой эле мусулман өзү сүйүнүп турган нерсени башка бирөөгө кабар берүүсү дагы бул сүннөт. Бул жакшылык экен. Жана ошондой эле илимди жашыруундагы дурустугу. Кээ бир нерселерди айтыш керек. Кээ бир нерселер айтылынбайт. Кээ бир нерселер жашырын калуусу керек. Кээ бир нерселер айтылуусу керек. Бул илимди жашыруунун дурустугу бар бул хадисте. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аларга азырынча эмне мындайча айтканда кабар бербей тур деди. Бул илимди жашырса болот, бирок ошол пайда зыянга карап туруп. Эгер ошол илимди жашыра турган болсо, пайдасы канча болот? Зыяны канча? Зыяны пайдасынан көп болсо, жашырып турган жакшы. Эгер пайдасы көбүрөөк болсо, аны жашыруу дурус эмес. Жана ошондой эле бул жерде мугалим менен ошол шакирттин ортосу, устаз менен шакирттин ортосундагы адеп ахлак. Сөзсүз адеп ахлак болуш керек. Урматтуу туугандар, мына ушул кыскасы мына ушул. Мына ушул хадистин кыскача мааниси. والله أعلم صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك